Улан Салиановдун өлүмүнө шектүү 3 адамдын бири күнөөсүн мойнуна алды. Бул тууралуу бүгүн Бишкекте журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, Ички иштер министринин орун басары Курсан Асанов билдирди. Ал белгилегендей, алдын ала иликтөө кол салуу карактоо максатында жасалганын көрсөттү. Мурдагы башкы прокурор, Жогорку кеңештин экс-депутаты, мурдагы юстиция министри Аида Салянованын бир тууган иниси Улан Салиановду былтыр 6 ноябрда Бишкектин четинде жайгашкан Көк Жар конушундагы үйүнө курал менен кирип атып кетишкен. Кандуу окуяга байланыштуу кылмыш жаза кодексинин киши өлтүрүү беренесинин негизинде иш козголгон. Премьер-министр Мухаммед Халай Аблыгазиев Ислам кызматташтык уюмунун кезексиз саммитине катышуу үчүн Стамбул шаарына учуп кетти. Бул туурасында өкмөттүн маалымат кызматынан кабарлашты. Кеңеш менен жүрүшүндө Газа секторундагы тынчыбай жаткан кагылышууларга тийиштүү маселелерди талкуулоо пландаштырылууда деп айтылат маалыматта. Ислам кызматташтык уюму Ислам мамлекеттеринин эл аралык уюму, ага 57 өлкө кирген. Кыргызстан 1992 жылдын 1 декабрынан тарта аталган уюмга мүчө. Кечээ парламенттин Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо маселесине байланыштуу токтомуна экс-президенттердин кол тийбестиги тууралуу сунуш да кирди. Өнүгүү прогресс фракциясынын депутаты Исхак Масалиев экс-президенттер оор жана өтө оор кылмышка шектелген учурда алардын кол тийбестигин алуу боюнча механизмдерди иштеп чыгуу сунушун токтомго кошууга 87 депутат макул деп 14 каршы добуш беришти. Масалиев Кыргызстандын экс-президенти деген макамы барларга кол тийбестик кепилдигин берген мыйзамды өзгөртүш керек деген пикирин буга чейин 2 жолу билдирген. 10 майда парламентте сүйлөп жатып, ал жылуулук электр борборун модернизациялоого экс-президент Алмазбек Атамбаевдин түздөн-түз тиешеси бар экенин айтып, андан кол тийбестик макамын алууну сунуш кылган. Парламент Бишкек жылуулук электр борборунун айланасындагы учурга байланыштуу мурдагы өкмөт башчы Сапар Исаковго укуктук баа берүү сунушун колдоду. Атамекен фракциясынын депутаты Каныбек Иманалиевдин бул сунушун Жогорку кеңештин токтомуна кошууга 96 депутат макул, 3 депутат каршы деп добуш беришти. Ошондой эле токтомго айрым депутаттар өз сунуштарын киргизип, парламент депутаттары колдоо алды. Каныбек Иманалиев мурдагы премьер-министр Сапар Исаков менен кошо улуттук энергохолдингдин мурдагы жетекчиси Айбек Калиевге да укуктук баа берүү сунушун киргизди. Иманалиевдин жүйөсүндө Исаковдун Бишкек жылуулук борборунан сырткары датка Гемин, түндүк түштүк жолу кытайлык China Root, Huawei компаниясына тиешеси текшерилишин керек. Кечээ Жогорку кеңеш жылуулук электр борборундагы авариянын себебин жана аны модернизациялоого жумшалган 386 миллион доллар Кытай насыясынын чоо жайын иликтеген депутаттык комиссиянын корутундусун талкуулап, аны негиз кылып токтом кабыл алды. Анда депутаттык комиссиянын корутундусу эске алынсын жана президентке жөнөтүлсүн деп боюнча келишимди даяр даган иштеп чыккан жана мамлекетти кабыл алууга катышкан кызматкерлердин иш аракетине укуктук баа берүү үчүн башкы прокуратурага жөнөтүлсүн. Башкы прокуратура, УКМК жана Эсеп палатасы 3 айлык мөөнөт ичинде Жогорку кеңешке маалымат берсин деп жазылды. Жогорку кеңештин КСДП фракциясынын депутаты Осмонбек Артыкбаев жеп чуусуна байланыштуу маселеде чечим кабыл алгандар эмес, аны аткаргандар айыпталып жатат деп эсептейт. Бул тууралуу ал кечээ 17 майда парламент жыйынында сүйлөп жатып билдирди. Тилекке каршы бүгүнкү күнү ошол чечкен адамдар жооп бербей, ошону аткарган адамдар күнөө кабыл отурат. Бирок следствийн органдар, башкалар такта банктап, ким негизден ушул маселени чечти деп чекит коет деп мен ойлоймун. Мына жакында менин туугандарым келип акыбалым сурап кетишти. Не болду? Биз сизди шайладык элек, сиздин ата энеңизди билчү элек, тууган уруңузду билчү элек. Бул кандай чын ушундай, сиз эмне уруу болуп калдыңбы деп мен айттым. Кудайдын алдында, кудайдын алдында, алланын алдында мен акмын. Мен ушул актыгымды мен тактап элдин алдында жүзүм ачык экенин мен аныктаймын. Вот ушул багыт боюнча мен тергөө органдары менен тыгыз кызматташканга мен даярмын. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстандагы бардык энелерди майрам менен куттуктаганын өлкө башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Мамлекет башчы эне жана баланы коргоо, көп балалуу үй бүлөлөргө колдоо көрсөтүү мамлекеттик социалдык саясатынын маанилүү бөлүгү экенине токтолду. Илгертен бери элибиз энени кут жаратуучу деп эсептеп өзгөчө мамиле кылып келет. Бекеринен энелер дүйнө түркүгү деп айтылбаса керек. Эне сүтү, ыйык, ал эми бешигири ар бирибиздин кулагыбызда жаңырып турат. Бүгүнкү ак тилектер, жүрөк жылыткан сөздөр сиздерге арналат деп жазылган өлкө башчынын куттуктоо. Эске сала кетсек, энелер күнү экс-президент Алмазбек Атамбаевдин жарлыгы менен 2012 жылы жарыяланган. Бул майрам Кыргызстанда жыл сайын май айынын 3-жекшембисинде белгиленет.
Бүгүн Бишкек шаарында энелер күнүнүн урматына жүрөктөн жүрөккө аттуу жарманке өттү. Ага калаадагы, Чүй облусундагы жана Ысык Көл облусундагы каралар өздөрүнүн колунан жаралган ар кандай буюм тайымдарын коюшту. Тагыраагы колдо токулган кийимдер, сувенирлер, жыгачтан жасалган улуттук аспаптар, комуз, ооз комуз, андан тышкары идиш аяктар дагы бар. Жарманке энелердин урматына концерттик программалар менен коштолду. 6 жылдан бери эмгектен ушу колөнөчүлүккө кызыгы ушуну иштеп атам. Кесе жасайм, табак жасайм, көмүр жасайм, чеңгел жасайм, ээр чабам, комуз чабам. Ушу ата бабалардын калган эмелерин жандантып иштеп келетем ушинтип болом. Өкмөт чет жакта жашаган кыргызстандыктар Чыңгыз Айтматов жөнүндө көбүрөөк билүүсүнө көмөктөшөт. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазыев жазуучунун 90 жылдыгын өткөрүү боюнча уюштуруу комитетинин кезектеги жыйынында айтып, иш чараларды сапаттуу аткаруу зарылдыгын белгиледи. Мындан тышкары жыйында жазуучунун туулган жери Талас облусунун Шекер айылында Чыңгыз ордо маданий комплексинин жакшыртылган концепциясын түзөө сынагынын жеңүүчүсүнүн долбоору сунушталды. Абылгазыев финансы министрлигине тиешелүү буйрук даярдоо менен бул комплекстин курулушун республикалык бюджеттен каржыланган объекттер тизмесине киргизүүнү тапшырды. Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин кинематография департаментине Саха Республикасы менен биргеликте жүргүзүлүүчү Чыңгыз Айтматовдун Деңиз бойлой жорткон ала дөөт повести боюнча тасма тартууну тездетүү керектиги айтылды. Бишкекте Европа кинолорунун фестивали башталды. Евро биримдикке кирген өлкөлөрдүн тасмалары Алатоо кинотеатрында 16 майдан бери көрсөтүлүүдө. Күн сайын 4 чукул көркөм фильм коюлуп, жалпы жонунан 13 фильм тартууланат. Аталган иш-чара 20 майга чейин созулуп, 24 майдан тарта Ош шаарында улантылмакчы. Иш-чаранын максаты Европанын мыкты кинематографтарынын иши менен эле тааныштыруу эмес, Европа биримдиги менен Кыргызстандын ортосундагы байланышты бекемдөө дейт уюштуруучулар. Кыргыз эли илгертеден сөзгө чечен болуп талантка бай келген. Алардын бири жазуучу, акын, драматург Бермет Түмөнбаева. Ал периштемеле, бийлик кумары, балакайга белегим деген өңдүү 50 жакын китептердин автору. Ажал ордуна ууада, алы кул туулган жеринде күтүлбөгөн бактаттуу аңгемелериндеги каармандар бүгүнкү күндүн жашоочулары. Жазуучунун айтымында башкалардан өзгөчөлүгү ар кандай жанрда чыгармаларды жараткандыгы, акыркы учурларда балдар адабиятына өзгөчө көңүл бөлүп жаткандыгын белгилейт. Жазуучу катары балдар адабиятына да көңүл бөлөм. 2012 жылы Балакайга белегим деген жомоктор китебинин биринчи томдугу чыккан. Анда ошо Балакайга белегим деп балдарга жалаң жомокторду арнадым. Ал жомокторумда баягы биз окуган илгери бир ашкы кемпир болуптур деп башталып айт себеби, бул жомокторумда азыркы турмушту, балдарды патриоттукка кантип тарбиялайбыз, биздин балдарды кичинесинен кантип өстүрүш керек, мекенди сүйүүгө, ошолорду жазып балдарды ошо жакшылыкка, адап акылактыкка тарбиялоого жаздым да